Бүгүн биз шаардан 25 чакырым алыстыкта жайгашкан Кызыл Бирлик айылына сапар алдык. Айылга кирип барганда эле дароо анын сулуулугу көзгө илинди. Нургиза Талайбекованын күнү алгач эле балдарын мектепке жана бала бакчага жөнөтүү менен башталат. Андан соң үй тиричилигиндеги жумуштар менен алек. Ошо эртең менен баламды мектепке жөнөтүп, кызымды садикке жөнөтүп эле үй оокатын баштайбыз. Үйлөрдү жыйнап, алардын чай берген үстөмүсүн жыйнап, тазалап, андан кийин эле уже сарайга жөнөйбүз. Сарайга барып, мал жанды карап, тоокторду карап, ошентип убакыт өтүп кетет. Анан кечинде баары жумуштан келет, аларга чай бермей, тамак бермей. Кичинекейинен чарбалыкка жакын болгондуктан азырда үйүндө кошумча тоок багып ишкерлик кылат. 3 жыл аралыгында туруктуу кардарларды таап, кирешеси жакшырып калган. Буларга только эле ушундай таза кармаш керек. Мал менен эле бат жешет тамакты, анан суу бат ичишет аябай. Түгөнгөн сайын эле жемин салып, суусун берип, улам алмаштырып, улам жаңылап берип турабыз. Анан кечкисин, что булар üşөөш үчүн электричество менен бияка жарык свети бар да, ал эми кечинде үстүлөрүн жабып, анан светти жүүсүп кетебиз. Анан ошо булар эми азыр кичикейлер. Андан мындан чоңойгонун кечээ эле сатып жибердик. Мынар клиенттер чыгып калды. Булар чоңойгондо бирөөсү 3 килограмм берет экен. Анан эми пока биякта бирөө эле каптыр. Бирөөсүн көргөзүп коеюн эми. Азыр бул кичинерээк экен. Баса албай калат да булар. Төшүндө эти чоң көп болуп, семиздигинен баса албай калышат. Булардын өзлөрүнүн атайын специальный корумдар болот. Мешокто сатып келебиз аны. Анан биринчи, экинчи деп жумасына карата беребиз. Анан корумдарын мынтип салабыз. Мына ушинтип тоокторго жем берүү маалы да келди. Анда эмесе биз тоокторго жем берели. Булар ошо өзүбүздүн чогулткан жумурткалардан, өзүбүздүн тооктордон, домашний үй тоокторунан инкубатор сатып алганбыз атайын. Ушу буларды көбөйтүп, инкубатордон чыккан балапандар. Булар уже 1 айдан ашып калды, 2 айга чукулдап калышты, уже чоңоюп калышты. Мындан тышкары инкубатордо дагы жумурткаларды салып койгонбуз. Жок, буларды бул өзүбүзгө эле да. Эми чоңойтуп, анан жумурткасын сатып, өзүнчө бизнес кылсак болот деп атканбыз да. Анан булардын кандай түрлөрү ушунда? Булардын түрү толтура. Азыр биякта көп эле болуш керек. Галашейка дегендегиси бар, мойнунда да энде жүрөт. 1-2 эле болуш керек, алар тооктор бар жакта ошондой. Абасы таза, топурагы алтындай болгон Кыргызстандай жерибизде чарбанын кайсы гана тармагы болбосун, эмгек кылып бардык нерсени өнүктүрүп, өстүрсө болот эмеспи? Айзада Нурадилова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ, таң маанай берүүсү.